Эгерде байкап жүргөн болсоңуздар, мен мурдагы видеолордо айтканмын: мен башым ооруй берет, постоянно башым ооруп тура берет, бир жака бара албайм, үйдөн чыккым келбей жата берем, элге аралашкым келбейт, бир иш кылсам, минус нольго түшүп кете берет, эч качан ишим мурдагыдай жакшы болбой калган деп айтканмын да. Барбы мага окшогондор? Анан кускум келе берет деп айтканмын го. Анан мен окутуп, окутуп, кайтарма кылып жүрүп, ичимден мына нерсе чыкты. Мынакей, бул сүрөткө тартылган эмес. Мына мынтип мен немеге, унитазга кусканымда, ошол жерде түштү дагы, анан эки көзү менен мени карап турган экен да. Мен өзүм бул чыкканда аябай кыйналдым. Кыйналып, тамагыма тыгылып калды, бир каттык нерсе тыгыла берди. Араң араң чыгардым дагы, анан карасам, көп нерсе чыкты. Анан акырынлап карасам, эки көзү бар да, көзү менен мени карап турат экен. Аябай таң калдым да. Анан туруп, телефондон, чөнтөгүмдөн телефонумду алып туруп, сүрөткө тартып койдум да, тартып алдым. Мынакей, карагыла, эки көзү бар. Ушул менин ичимде экен да. Ошон үчүн мен дайыма башым ооруй берет, кара куш мээ ооруй берет, анан далыма тартып ооруйт. Ошентип, мына жакыныраактан караганда, мына кутту ушул мен түшүмдө анаконда, кобра жылан түш көргөнмүн да. Мени ушу жамандык кылып, мени чаккысы келип, колума жакындап, үйдүн ичинде ошенте берет эле. Кутту ушу түс белде да. Мынакей, кескелдирикке окшойт. Анан ошо неме, мени окуткан дамлага алып барсам, бир неме бар экен Ютубта: адамдын ичинде ичирилген болсо, ушундай нерсе болот экен, ушул чыккандан кийин анан чыгып кетиш керек экен, ушул чыккандан кийин анан жеңилдик болот экен. Мына ушинтип менин ичимден ушул нерсе чыкты. Мен аябай кыйналып жүрөм да. Бул чыккандан кийин дагы башым аябай ооруду, дагы кичине тамагымда такалган нерсе бар эле. Күндө, күндө, кудайдын жараткан күнү кусам да, көп болду, ушундай кызыл тазыл нерселер чыгат. Анан өткөндө эмне бале, ушу жигарымды кусуп, боорумду кусуп таштабай атамбы деп барып аппаратка түштүм. Аппаратка түшсөм, почка, анан берги неме, боор, баардыгы жайында экен, матка, анан ашказанда язва жок экен, эме бар экен, кичине эле баягы гастрит бар экен да. Ошол гастрит бар экен, кичине укол жазып берди, витаминдер. Анан ушул нерсе мага сыйкыр, кара дуба ичирилгендиге байланыштуу ушундай нерсе бар экен. Мына көзүн караңыздар, көз мына. Ушинтип кыйналып, мына ушуларды чыгардым. Анан мага окшоп ошентип башы ооруп, кыйын акыбалда жүргөндөр болсо, ушу менин Ютуб каналымды кичине карап көрүңүздөр эле. Мен ошо баардыгы ден соолук үчүн деп баштагам да. Мен аябай катуу ушул нерсе менен күрөшүп баштаганыма былтыр 2 жылга жакындап баратат. Мына быйыл канча, бир жума болду ушул нерсе чыкканына. Мен сиздерге ушу ден соолук, өзүмө окшоп жүргөндөргө ден соолук каалаганым үчүн буларды айтып деп атам да. Кимгедир пайдасы тийсе, сооп болот деп. Мына.